Ошарында мамлекеттик деңгээлде кандай гана иш-чара болбосун, алдыңкы катардан орун алып, шаарыбыздын каймактары аталган ардактуу атуулдар бар. Алар өзү менен бирге шаарыбыздын тарыхын кошо ала жүрүп, барган жеринде нарктуулукту, барктуулукту чагылдырып келишет. Мына ошондой инсандардын бири 49 жыл билим берүү тармагында эмгек сиңирген, жакында эле президенттин колунан Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген мугалим төш белгисин алган Саламат Ашымбаева тууралуу сөз кылалы. Эфирде штрих берүүсү саламатсыздарбы? Жёлтый, красный. Я на найни. Она на найни, давайте всё. Ой, бряк-то бревеляру. Чего? Ой! Эчко, шунда сіз атыған жер аштасыз? Эманы. Секретті қойын. Мақыл-мақыл. Инновационный адам өзі. Жаңалықты ізденген адам. Жаңалықты кіргізіп жүрген адам. Оқу тәрбие ішіндегі жаңы методтарды арқатып жүрген адам. Саламат Ашымбаева бүгүндө адаттагыдай эле мамлекеттик маанидеги чоң иш-чаранын катышуучусу. Мында коомдук ишмер профессор Батыралы Сыдыковду эскерүү кечеси болуп жаткан. Ушундай сейилдеп жүрүү же жумушка жөө барып келүү мен үчүн адат эле болуп калган. Анан эми азыркы көбүз эле жалкоз, айрыкча силер жалкозсуңар, таксиге түшө каласыңар, автобусга түшө каласыңар дегендей. Эми ал деле болсун, бирок эми азыр мен шашыла турган эч нерсем жок. Куда калса балдарым баары өзү менен өзү. Неберелерди жанантып балдар бакчасында багып атабыз. Анан бир өтө эле зарыл иш болуп калып бир машинага түшпөсөм, мен көбүнчө жүргөндү жакшы көрөм. Үйгө отуруп мен мында кардым же орудум деп отуруп алуу бул туура эмес. Карлык, кардым деген бул мындай психологиялык эле карлык болсо керек. Жок, эми азыр жазылып атпайбы бул эме деп 80, 90, 100 чыкканда бул цифра деп. Бул цифра. А бирок сен өзүңдү кандай алып жүргөн өзүң колуңда да. Эчеке ошондо сиз азыр канча жаштасыз? 70 70 цифра болсо сиз канча жаштасыз деп сурайт. Эми аны секрет деп коем. Макул-макул. Здравствуйте, здравствуйте. Не болеем? Нет. Тепло? Тепло. Жашы 70-тен ашып, ардактуу эс алууга чыкса да, иштеп көнгөн айым бекер олтурбай, жеке балдар бакчасын ачып, шаардын социалдык дагы бир көйгөйүн чечүүгө салым кошуп келет. Ясельный группадан баштап, средний группа, старший группа, мектепке даярдоо группасы деп бөлүп койгонбуз. 4 группа бар. Бардыгын өзүнүн бүгүнкү программа менен иштеп атабыз. Бардык тарбиячылар өзү даярдалган тарбиячылар. Жанында жүрүп дароо эле ошо балдарга кирип сабак. Ооба, балдар. Ке мага бер, мага көр. Ой, красивый. Ой, красивый. Саламат Ашымбаевнанын эмгек жолу 1970 жылы Ош педагогикалык институтунда мугалим болуу менен башталат. 1978 жылы партиялык кызматта иштеп, бир жылдан соң Уркия Салиева атындагы кыздар орто мектебинде директор болгон. Мектеп ошол учурдагы инновациялык метод менен окуткан алгачкы жана алдыңкы окуу жайлардын бири болгон. Анда көбүнчө кыздар окуйт эле, кыргыз кыздар орто мектеби. 89 жылга чейин кыргыз кыздары, жалаң кыздар окуду райондордон. Инновационный адам өзү бул. Жаңылыкты изденген адам, жаңылыкты киргизип жүргөн адам. Окуу тарбия ишиндеги жаңы методдорду таркатып жүргөн адам. Чет мамлекетке жана башка СНГ мамлекеттерине барып мектептерди көрчүбүз анда. Көп командировка, ошолордун билим деңгээлин көрүп мен суктанчумун. Биздин Ошто да ошондой бир интернат болсо деп. Ошондуктан 80-нчи жылы там баштап ойлонуп 87-88-89 жылдары ошол лицей кылып өзгөрттүк. Мына Кудай кааласа ошол мен баштаган лицейдин балдары азыр өтө жакшы жыйынтыкка чыгышып бүткүл дүйнө жүзү боюнча чоң жакшы жетишкендер жүрүшөт. Мен ага сыймыктанам. Бул мектептен тарбияланган мыкты инсан, мыкты айымдардын баары азыр Кыргызстандын бардык билим бурчтарында мамлекеттик курууда өздөрүнүн салым кошуп келет. Албетте бул дагы сөзсүз түрдө ошо Саламат Ашымбаевнанын жетекчи катары, анын ошол билим берүү тармагында адис катары
иштин көзүн билген адис адам экенинен кабар берет. Чыгармачыл, изденген, анан жөн тура албаган адам да сөзсүз бир нерсени жаңылык киргизип, же бир сунуш менен, же бир жакшы пикирин айтып, жалпы республикабыздын, анын ичинде областыбыздын, анын ичинде шаарыбыздын өнүгүүсүнө чоң салым кошкон адам. 1992 жылдан 2017 жылга чейин Ош шаарындагы Айданек балдар бакчасын жетектеген. Аталган бакча өлкөдө инклюзивдик окуу методу менен мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын калыптанышына салым кошкон бакчалардын бири. Кээ бир мүчүлүштүктөрү бар балдар да уна төрөлөт, сүйлөө речи жакшы эместер, тартынып коллективке кошулуша албайт да. Бирок бала менен жаш өзгөчөлүгүн жараша бөлүп койсоң, тез үйрөнүп кетет, тез сүйлөп кетет. Мына мен ошого сыймыктанам, ошого жетиштик. Ошол балдар азыр дагы чоң кызматтарды иштеп атат, ошо оорукчан балдар. Пенсияга бара жатканда дагы бүтүндөй бир бакчаны бакчага кошуп, өзүнүн жаш директорлорду тарбиялай алды дагы, өзүнүн ордуна бир адамды тарбиялап, ага жолду көрсөтүп таштап кетти. Ошол бакчадагы тарбиячылар дагы азыр айтышат, Саламат Ташымбаевнанын салттуу үлгүсү, Саламат Ашымбаевнанын көрсөткөн жолу менен баратабыз, Саламат Ашымбаевнанын бизге үйрөткөн бир мыкты жактары деп айтат да. Бүгүнкү күндө баштагы Саламат эмес, бүгүнкү күндө аксакал катары, жаш өткөн айым катары жаштарга үлгү болуп жүрүп атканы мени сүйүндүрөт да. Мен анын ушу студенттик жолдошу катары деле, анан бир өмүр бирге жүргөн киши катары деле мен Саламат менен сыймыктанам. Жалпысынан билим берүүгө 49 жылын арнаган, дагы да болсо кызмат кылып келе жаткан каарманыбыз Ош шаарында чындыгында кадыры бийик инсан. Мамлекеттик же шаардык иш чарада жөн эле катышып коюу эмес, тийиштүү адистерге кеп кеңешин айтып, элибиздин каада салтын, нарк насилин жайылтып жүргөндүгү тарых үчүн табылгыс ак кызмат эмеспи? Мен чарчадым, чалыктым, жашым бир топко жетип калды дебестен, кандай гана коомдук иш чаралар болбосун, кандай гана өзүнүн адисинде түзүнтүз тиешелүү болгон методикалык иш чаралар болбосун, алдыңкы сапта турчу. Саламат өзүнүн атын эле алып жүрбөстөн башкаларга үлгү болуп келип атат, жаштарга үлгү болуп келип атат, жада калса өзү менен тең туштарына дагы үлгү болуп жүрөт да. Баскан турганы, сүйлөгөн сөзү, кылган иши, мына биздин возрастта өзүңүн адебиңи сактап, өзүңүн баскан турганыңы сактап, өзүңүн сөзүңү сактап жүрсөң, сен кадырлуу аксакал катары таанынасың. Эгерде жүргөн турганыңан бузулуп, айткан сөзүңөн бузулуп, бир жерге барып кыпчылып, же бирөөгө жакшы жаманга аралашып жүрсөң, ал аксакалдык касиет кайда? Мен Саламат ушул жагынан өзүнчө барктап, урматтап жүргөн адаммын. Саламат Ашымбаевнанын эмгеги бийлик тарабынан дагы жогору бааланып, жакында эмгек сиңирген мугалим төш белгиси ыйгарылды. Бул сыйлык миңдин бирине гана буйруп насип кылаарын эске алсак, мугалим үчүн сыйлыктардын эң чоңу. Бул ар кимге эле берилип турган наам эмес. Бул ар кимге эле ала турган наам эмес бул. Бул өтө бир татаал эмгектин, күчүрмөн эмгектин, болгондо дагы бүт өмүрүн жумшаган мугалимдерге гана бериле турган сый урмат. Мен Саламатты ушул сыйлыгын алганда аябай сүйүндүм, өзүм алгандай болуп. Эмне дегенде бул сыйлыкка миңден бир гана адам берилет. Бул Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими деген миң мугалимдин бирине бериле турган Саламат ошого татыктуу. Кимдир бирөө үчүн бул жөн гана кагаздар жана темир аксессуар, бирок Саламат айым анын ар бирин, күжүрмөн эмгектин, уйкусуз түндөрдүн, оор кыйналыш күндөрдүн арты менен алганын сыймыктануу менен эскерет. Мен эми улгайып пенсионный возрастта болсом дагы, мына мамлекет сыйлап бергенине мен өтө ыраазымын, рахмат. Анан ушул дагы эле болсо мен ал күчүмө күч, эмгегимге эмгек кошулуп эмгек кылууга ынтызарлыгым күчөдү деп айтсам болот. Мен алым жетишинче, Кудай кааласа, бала тарбиялоого дагы мүмкүнчүлүгүм болушунча иштеп берем деген ниеттемин. Үй бүлөдө 4 кыздын энеси, 11 небери, 4 чебереси бар. Жолдошу партизан Арзыкулов убагында тергөө тармагында жетекчи болуп иштеген чыгаан инсан болгон. Жакында Ош шаарынын көчөлөрүнүн бирине анын аты ыйгарылды. Ал киши 43 жашында эле каза болуп калды. Анан эми
69 жылы университет бүткеннен кейін 2 жыл Алматыда жана военный иштешти, себеби анда университетте военный кафедра жок экен. 2 жыл офицерский должностьту аткарып келгенден анан кийин офицер деген эме берет экен деп ошо барып келип 71 жылдан баштап арабандан тергөөчүлүктү баштаган. Анан ошондон эле көтөрүлүп облук прокуратура иштеди, шаардык прокуратуранын жардамчысы болду. Карасууда прокуратуранын жардамчысы болду. Анан кайра келип областтык прокуратурада особо важным делом деген отдел бар эле, ошонун начальниги болуп турганда 88 жылы кырсык болуп каза болуп калды да. Жалангана жетекчилик кызматтарды аркалап төрдө сый үстүндө жүргөн Саламат айым үйүндө ак жоолугун салынган кадимки ак байбиче, кыргыздын мекенчил кызы. Бардык нерсени өз колу менен жасап көнгөн, айрыкча улуттук колоритте үй жасалголоону жактырат. Конокторду кыргыз салты менен узатуу бул үйдө жазылбаган мыйзам. Биз юбилейбиз менен бул абжем үчүн чындап сыйынуктанабыз. Биздин юбилейдө аябай орду чоң аял. Чындап мен өзүм эле айтсам, мен дал ушул аялдай болууга ниет кылам да. Багы кайсыл жерде болбосун аябай сыйдын үстүндө өзүнүн орду бар. Анан башка аялдарга үлгү боло турган аял. Баягы көпчүлүк ойлойт го аялдын, жогоруда айтканда аялдын орду баягы очокто депчи. Жок, тескерисинче аял деген бардык жактан болуш керек. Аял деген баланы да багыш керек, тууганы да билиш керек, ишти дагы кандай гана кызмат болбосун аял дал ушул аялдай болуш керек деп мен айта алам да. Ал айымдарга сыртта ким болсоң да үйдө энесиң, өз ордуңду унутпа деген кеңешин айтып, өз мисалында үлгү болуп келет. Чөйрөсүндөгүлөр Саламат айымдын мына ушул аялдык нарктуулугун бийик баалашат. Эгерде үйдө күйөөсү дагы, аялы да билимдүү болсо, үйдө баланы тарбиялоо өтө жеңил болот. Балдар да билимдүү болот. Мына азыр эле конференциядан угуп келдик го экөөбүз. Билимдүү үйлөнүн балдары да билим. Билимдүү үйлөдө ынтымакчылык болот. Билимдүү үйлөдө дайым сүйүү жакшы болот. Билимсиз үй бүлөдө уруш жаңжал болот, түшүнбөстүк болот. Ошондуктан билим алыш керек балам. Мамлекетти алсыздандырып жеңип алуу үчүн анын кыздарын билимсиз калтыруу жетиштүү деп айткан. Чындыгында билимдүү эне бир үй бүлөнүн билимдүү болушуна түрткү берет. Бүгүнкү билимдүү бала өлкөнүн эртеңки келечеги. Билимдүү эне бир гана үй бүлөдө эмес, коомдо дагы орду чоң экендигин бүгүнкү каарманыбыз айкын чагылдырып берди окшойт. Биз үлгү алчу атуулдар арабызда. Штрихтин кийинки берүүлөрүндө дагы өмүрү өрнөктүү инсандардын бейнеси чагылдырылмакчы, демек кийинки эфирге чейин саламатта болуңуздар.